Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, ден соолук программасынын кезектеги чыгарылышы эфирде. Бул жолу биз ич өткөк, өзгөчө жаш балдар арасында дал ушул ич өткөк оорусу боюнча кеп турабыз. Анткени мына ушул нерсе бүгүнкү күндө көбөйүп жатат деги эле мына ушундай ылаң бар деген эл арасында дагы айтылып жүрөт. Ошондуктан дарыгер, атайын дарыгерден биздин ата-энелерибиз үчүн кеп кеңеш алып берүүгө аракет кылабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Ал эми мен биздин студиябызга келген конугубуз менен тааныштыра кетсем. Сопубек Кайыпбердиев, чогуштуу оорулар боюнча дарыгер, саламатсызбы, кош келипсиз. Агай, алгач эле мына ушул нерсени айтсак, чындыгында эле баягы жаш балдар арасында өзгөчө мына ушул ич өткөк көбөйүп жатат деп айтылып атат. Чын эле өткөн жылдарга салыштырмалуу быйыл көбүрөөк болуп жатабы? Өткөн жылдарга салыштырмалуу быйыл ошо ич өткөк оорулары көп байкалууда. Эми анын бирден бир себеби эми көбүнчө эле ушу өздүк гигиенаны сактабагандан болот да көбүнчө инфекция. Анан азыркы именно ушул күзгү маалда, кышкы сезондордо вирусная диарея деп коебуз. Вирустар менен чакырылуучу ич өткөктөр көп кездешет. Ал эми жайкы мезгилдерде болсо ушу бактериялар аркылуу жугуучу ич өткөктөр болот. Баягы азыр ооруканада дагы кайрылгандар аябай көп экен да, кезекте тургандар болсо ошончо деп айтылып жатат. Негизи биз ата-энелер эмнеден улам ушул ката кетирип алып атабыз? Же болбосо туура эмес азыктарды жеп алып атышабы? Бул эми азыркы сезондо именно вирусный диарея деген бул эми көбүнчө ушул вирус грипптин осложнениясы болуп эсептелет да. Грипп оорусунан кийин обычно ошол диарея болуп осложнение болот, же болбосо пневмония болот, же болбосо отит деп коебуз, кулак жактан осложнение берет. Анан мээге нейротоксикоз деп коебуз, ошондой осложнение берет да. Мына быйылкы жылкы өзгөчө вирустун мээси ошол көбүрөөк пневмонияга алып келип атат, анан ич өткөккө алып келип атат да. Ошо вирусный диарея деген ушул азыркы сезондо ошондой болуп атат да. Эми бул вирустун бирден бир жугуу мээси эми воздушный капельный деп коебуз, аба аркылуу жугат да бул эми. Анын эч качан ан үчүн биз обязательно ошо маска тагынып лишний гигиенаны сакташыбыз керек негизги эле. 3 жашка чейинки балдар арасында дагы мына ошол ич өткөк көп экен да. Мунун баягы себептеринин дагы бири баягы мисалы 3 жашка чейин бала энеден эмчек эмет да. Ошол мезгилде баягы энелер ашыкча нерсени жеп, же болбосо туура эмес азыктарды жегенден улам балага өтүп аткан жери жокпу? Эми ар кандай деп менен койсок деле болот. Бала өзү 6 айдан баштап өзүнчө аракет кылып, өзүнчө жөрмөлөп, постоянно анын көзөмөлүндө ата энеси же бир адам боло албайт да. Ошондуктан ал бала колун оозуна салат, жаман нерселерди кармайт, аны биз артынан байкабагандыктан ошондой менеге көзөмөлгө албагандыктан ошондой оорулар кездешип калат. Сиздер текшерип жаткан балдар арасында көбүрөөк эмнеден улам болуп атат ошондо? Сиздерге кайрылгандардан алып карай турган болсок. Кайрылгандардан алып карай турган болсок ар кандай эле учурлар кездешет да. Кээ бирлери ошол гигиенаны сактабагандан болот. Кээ бирлери ошол ата энелер ошол тамак тануусунан дагы бузуп алышат, себеби дегенде рекомендация берип ушундай тамактарды жебеш керек десе деле кээде жеп алгандан пайда болот да. Көбүнчө ошо мөмө жемиш жеп алгандан жаш балдарда ата энеси кандай тамактарды жебеш керек деп айтасыздар мисалы? Если ошо ич өткөк учуру башталып калган болсо, чтобы да бала тез ара жакшы болуш үчүн биз айтабыз ошо мөмө жемиштен алыс болуш керек. Мөмө жемиш жебеш керек, майлуу тамакты жебеш керек. Көбүнчө ошо кайнатылган, дымдалган тамактарды жеш керек да. Ошондо ич өткүсү тезирээк айыгат. Анан мисалы бир эле ата энени алалы, мына ушундай суроо келген экен. Жылда эле негизи ич өткөк ошол мезгили менен болуп турат, а бирок быйыл мындай
biraz оорураак алсыраганы бар баланын кусуп жатат, ошону менен катар эле ич өтүп жатат деп айтылып атат да. Эмне себептен болушу мүмкүн? Эмне себептен быйыл оорураак болуп жатат? Же болбосо биз өзүбүз баягы ковид менен алышып жатып, иммунитеттер слабый болуп кеттиби? Эми бунун бирден бир себеби ковидке деле байланыштуу болушу мүмкүн. Биз балдардын бардыгын эле ошо ковид инфекциясына текшербей атабыз да. Ковид инфекциясы өзү ошол ич өткүгө алып келип атат. Чоңдордун арасында деле ич өтүп температура чыгып, кийин текшерип чыкканда ковид инфекциясы чыгып калат да. Бирден бир себеби ушу ковид эле болушу мүмкүн. Эгерде үй шартында дарылана турган болсо, эмнелерди эске алышыбыз керек? Үй шартында дарылана турган болсок, эң биринчи кезекте ошол оорунун абалын менен аныкташыбыз керек да. Кандай оор, орточо, жеңил. Жеңил, орточо абалдарын үйдө дарыланса болот. Ошо обязательно ошо үй бүлөлүк дарыгердин көзөмөлүндө болуш керек да. Ооба, азыр негизинен мындай болуп атат да. Өтө оор болбосо, орточо же болбосо жеңил абалда болгондо, эгерде дарыканага дарыгерлерге алып бара турган болсок, ал жерден тескерисинче биз баягы вирус жуктуруп алышыбыз мүмкүн деген коркуу менен көпчүлүк дарыгерлерге кайрылбай үйдө өз алдынча дарылангандар болуп жатат да. Аларга эмне деп эскертүү айтат элеңиз? Же болбосо ошол үй шартында дарыланып, эмнени туура эмес кылып алышыбыз мүмкүн? Эми любой эле учурда ооруп калган учурда биздин мына бул менеде өзү самый главный скорый помощка кайрылышыбыз керек да биринчи кезекте. 03-кө чалып, ошондон кеңеш алып, же болбосо үй бүлөлүк дарыгерлерге, если баласын алып барбаса деле ата энеси барып кайрылып ушундай болуп калды деп ошо үй бүлөлүк дарыгерден кеңеш алыш керек да негизи. Мисалы азыр сиз кеңеш бере кетсеңизчи? Мен кеңеш бере кетсем, эми көрбөй туруп эле анан кийин мындай мындай деп айта албайм, бирок эң негизгиси ошол гигиенаны сакташ керек да. Гигиенаны сакташ керек. Анан туруп калган тамактарды колдонбош керек. Если туруп калган тамакты колдонсо дагы бир 5 мүнөт, 15 мүнөт кайнатып туруп, анан кайрадан эмне кылыш керек. Анан колду дайыма сабындап жууп туруш керек, антисептик алыш керек. Идиштердин баарын таза кармаш керек. Ошо мен айтарым ошондой. Анан мөмө жемишти дагы жерде жакшылап жууп, кайнак суу менен чайкап анан ич өтүп жаткан учурда негизи мөмө жемишти жеген туурабы? Ич өтүп жатканда мөмө жемиш жеген туура эмес. Мөмө жемиштен биз только банан жегенге уруксат беребиз ич өткөндө. Ич өткөндө. А так башка мөмө жемиштерди жегенге болбойт. Ал эми иммунитетти жогорулатуу үчүн биз эмнелерди жешибиз керек? Иммунитетти жогорулатуу үчүн, конечно, биз витаминдүү тамактар жешибиз керек. Эми витаминдер ага кайсылар кирет? Эми витаминдерде мөмө жемиштер кирет да. Мөмө жемиштер кирет, фруктылар кирет. Эми алар ич өтпөгөн убактарда жей берет да аны. Аны ич өтпөгөн убакта жейт. Мына ич өтүп жаткан убакта мисалы, анан баягы биз дарыларды ичебиз го. Дарыны ичип, башка алганда дары дагы иммунитетти түшүрөт экен. Эгерде иммунитетиң түшүп кеткен болсо, анда ошол эле сасык тумоо, ошол эле биз айтып жаткан ич өткөк ооруларына бат кабылат экенбиз. Ошондуктан иммунитетти жогорулатуу үчүн биз эмнелерди сунуштай алабыз азыркы учурда? Азыркы учурда өтө көп витаминдүү эмнелер бар, препараттарыбыз бар, лекарстволор. Балдар үчүн атайын сироптор бар, чоңдор үчүн таблеткалар бар. Анан кийин именно иммунитетти көтөрө турган именно модулятор деген менен дарыларыбыз бар, ошолорду колдонуш. Мисалы бала эмизип жүргөн энелерге мисалы кандай кеңештерди бересиз, эмнелерди кылбагыла деп айта аласыз дарыгер катары? Өзгөчө сөзсүз эле ич өтүп калганда эмес, анын алдын алыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ошол ич өткөккө кабылбашыбыз үчүн. Ич өткөккө кабылбашыбыз үчүн эң биринчи кезектеги эле ошол гигиенаны сакташыбыз керек да биз. Өздүк гигиенаны сакташыбыз керек, бар жокту таза кармоого аракет кылышыбыз керек, баланы таза кармашыбыз керек, үйдөгү бүт энелерибизди таза кармоого аракет кылышыбыз керек, баягы балага колдонуучу каражаттарды, игрушкаларыны, жанагы посудаларды, идиш аяктарды таза кармоого эмне кылышыбыз керек. Анан
şu bala turgan bölümünü tojo taza karmoq hareket kılışıbız kerek, bar joktu tazalap artıp turuşuz kerek, antiseptika koldonuş kerek, balanın kolunu tez-tez juup turuşuz kerek, oşondan negizgileri. Kış mezgili emin baştalar alında turadı ko, ushul uakta misalı bagı үйдүн температурасын канча кылышыбыз керек, анткени көбүнчөсү биздин ата-энелерибиз баягы жогору кылып сатты, жылуу кармаш керек депчи. Үйдүн температурасы өзү комнатный температура 20 дейбиз, бирок 20 градус болгондо кышкысын өтө эле менен суугураак болуп калат. Ошон үчүн 24-25 градуска чейин кармаш керек үйдү. Анан тазалыкты сакташ керек. Анан ушул ата-энелерибиз биздин эң негизгиси ушул баланы кароосуз кылып жаш балдарга таштап коюп, той аштарга барып, ошонун негизинде баланы оорутушат да. Мынтип анамнездерин сурап келсең, ушундай баланы таштап койдум эле, тойго бардым эле, анан ушинтип ооруп калдым деп ушинтип айтышат да. Ошону ушубузду мене кылышыбыз керек деп негизи. Кароосуз калгандан жаш балдарга ишенип таштап коет, өзүн балдарга. Ал анан кийин ошентип ооруп калат да көбүнчө балдар. Сизге ыраазычылык билдиресиз эмне ушинтип бизге убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн. Ал эми азыр ушул учурдан пайдаланып биздин көрүүчүлөрүбүзгө дарыгер катары өзүңүздүн кеңешиңизди айта кетсеңиз, эмнелерди айтат болчуңуз, эмнелерди жасабаңыздар деп айтып кетет элеңиз? Эми мен дарыгер катары ушул жугуштуу оорулар менен ооруп калбаш үчүн биринчи кезекте өздүк гигиенаны сактагыла деп айтам. Тамак аштарды дайым ошол таза даярдаганга аракет кылгыла. Анан ошо ата-энелер эл көп чогулган жерге барбоого аракет кылгыла. Барсаңар дагы ошол аралыкты сактап маска тагыныңыздар деп айтам. Анан ошо колду тез-тез антисептика менен обработка кылып тургула деп айтам да. Рахмат сизге. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө кыска болсо дагы мына ушундай өзүңүздүн кеңештериңизди айтып бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Урматтуу көрүүчү, эсиңиздерге сала кетсек, биз бүгүн ич өткөк боюнча кеп курдук. Эгерде сиздин мына ушундай балаңыздын оорудан алдын алууну кааласаңыз, анда сөзсүз түрдө жогоруда айтылып кеткен кеңештерге кулак ассаңыз, ошондой эле санитардык эрежелерди дагы так сактоого чакырып кетет элек. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.